Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Адаттагыдай эле өзүнүн көрсөтүүлөрүбүз Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан сиздерге тартууламакчыбыз. 19-февраль 2023-жыл, апта күнгө жекшемби. Жол четинде унааларды тартууну баштадык. Бул жерде Nexia 2ден баштай берели. Широкий туманниктерди, шумоизоляция болгон, 2011, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Баасы канча болду? 250 000 сом. Так, электропакет, кондиционер бар, кожаный чыканак тирегич коюлган экен. 250 000 сом. Комплектация жакшы, дөңгөлөктөрү дагы. Так, алдыңкылары кышкы, аркаңкылары деле жок, аркаңкысы все сезонка окшойт. Ушундай, 250 000 сом болуп атат. Азыр базарда бир аз айтып коеюн, бир аз мынандай жол тыгындар азайып, кичине иретке келип калыптыр. Мындай көрүп атасыздар, баягындай кээ бирде жарым сааттан бир саатка чейин дагы мындай жол тыгын болуп, унаалар жүрө албай калат эле. Азыр жакшы көрүнүш болуп атат, бирок бир нерсени айта кетели, көрдүңүздөр мына ылайларды, мындай адам баскыс дагы жерлер болуп калып атат. Ушундай айрыкча жаан чачын жааганда. Так, уланта беребиз, азыр бас сакталган унааларды көрсөтөм. Мынакей, мына карап коюңуздар, ушундай ылай, бул жак болсо баткак ылай болуп турат. Могул жерде Honda Civic, Россия темир номеринде, 2006-жылы чыгарылган. Жакыныраак көрсөтөйүн маалымат кагазын. 1.6 кыймылдаткычтын көлөмү, коробка автомат, оң руль экен. 420 000 сом. Ээсинин байланыш номери 507 07 95 00. Ушундай. Анан могул жерде Volkswagen Passat B3 универсал, люк бар, 1991, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, коробка механика, 150 000 сом. Ээсинин байланыш номери 505 222 073. Ушундай. Так. Бул жакта Nexia 2, 2010, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, 200 000 сом. Ээсинин байланыш номери 558 26 00 65. Matiz 1, 1998, 135 000 сом. Ээсинин байланыш номери 558 09 04 27. Дагы бир кайталап коеюн, түшүнүү менен кабыл аласыздар. Бул жакта ылайдын кээ бирки жерлерде тизеге чейин да ылай болуп кеткидей болуп атат. Басы жазылган унааларды сиздерге тартуулай берейин. Көбүнесе. Так, анан могу Opel, так, асыран баасы жазылбаптыр. 2000, так, 5 бекен, 1.8. Ээсинин байланыш номери 550 44 92 92, адашпаса. Кагазда бирке кайрылып калыптыр. Так, мо Opel Vectra'ны көрсөтөйүн. 1999, 1.8, 140 000 сом, коробка механика. 779 24 38 47. Муну жакшы эле көрсөңүздөр керек. Маалымат кагазын жакындатып көрсөткөнгө аракет жасадык. Мына ушундай көлдө дагы турат. Бул жакта Matiz 2, Өзбекстан, 2005-жылы чыгарылган, 200 000 сом. Айнектер электро көтөргүчтө, ошону эле азыр байкап атабыз. Ушундай. Так, анан могу Nexia 1ди суранып атышат, көрсөтүп коелу. 1998, 1.5, Корея окшойт, а 120 000 сом. Корея болсо, комплектация жакшы болот, гидравлика, электропакет, кондиционер, туманниктер болот. Дөңгөлөктөр деле, в принципе, жакшы эле. Жакшы, баары жакшы. Орточодон жогорураак абалда. Андан кийин Mercedes Benz 124 кузов, 1987 жылы чыгарылган, 2.3 кыймылдаткычтын көлөмү, механика коробка, 140 000 сом. Яны жакшы. Ээсинин байланыш номери 776 84 84 85 номерде. Унаа баардыгы жакшы абалда деп атат, баардык жери болду. 140 000 деп атат экенсиз, өзүңүз турасыз, колго тие турган баасын дагы айтып кое бериңиз, биздин каналдан өтүп кетсин. 125. 125ке бере бересиз, жакшы. Кайсыл жакта болот бул? Ушу номер менен байланыш, Алайдан болот. Алайдан болосузбу? Болуптур, номер менен байланыша берет экенсиздер айтылган. Так, биз дагы баса берейли. Айтмакчы, лайк дагы басып коюңуздар биздин каналыбызды колдоп, анан комментарий да жазыңыздар. Так, сөзүңүздөр жок болсо, кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Могу жерде тез арада сатыла турган Тикону көрсөтөйүн. Канча деп атасыңар Тико? 90 000 сом, кеми бар дейт. Коробка механика, 1995. А немеси, так, Матиз 3түкү го, а отургучтары Матиз 3түкүн коюптур. Мына, чыканак тирегичи менен, техникалык жактан жакшы дейт. Тез арада сатыш керек, акча керек окшойт. А колго тиерин канча дейсиңер? 75 000 сомго. Мотор, коробка жакшыбы? Жакшы, болду. Кичине бир аз. Ооба, 75ке. Мына, көрдүңүздөр, өзү дагы о жол четиндеги унааларды эң биринчилерден болуп көрсөткөнүн да себеби, бул жакта дыйкандар көбүнчө сатып калышат, баягы бааларын кичине жөндүү кылып, базардын ичинде турган катарда айтышат. Ошого биздин дагы каналыбыздын пайда болуп калсын деп, биздин каналыбыздан алып, ушундай элге пайдасы тийип калсын дейбиз. Матиз 2, Өзбекстан, 2010 жылы чыгарылган, комплектация жөнөкөй. Баасы канча болду? 220. 220 000 сом. 220 000, бирок билбедим, кымбат эле, кымбат. Так, олардын баасы жазылбаптыр, бирок көрсөтүп кое берейинчи. Кимге дагы ушундай универсал 124 кузов керек болуп калабы, мынакей, маалыматтарын көрсөтүп койду. Люк дагы бар экен. Так, могул жерде Нубира 2, Нубира 2, 1999, 1.6 механика, 130 000 сом. Ээсинин байланыш номери 778 64 64 38. Дөңгөлөктөр кышкы, төрттөн тең протекторлору жакшы абалда. Ушундай Нубира 2. Мына бул жакта дагы жолго кайгуул кызматынын кызматкерлери мындай активдүү иштеп атышат. Мындай унааларды койдурбай, жолдун эрежесин сакталышын карап, көзөмөлдөп. Көпчүлүгү койбой калды жол четиндечи, мындай карагандачы. Бул жагы бош эле болуп турат. Мына ушундай кыска болсо да нуска кылып көрсөткөн аракет жасадык. Сиздерге баардык маалыматтар али алдыда. Баардык чыгарылыштарыбызды ушундай активдүүлүк менен лайк басып көргөнчө көрүңүздөр. Аба ырайы деле жагымдуу, азыр бир +10го жетпеген ысыкта болуп атат. Мынакей жолдор, караңыздар, жакшы болуп калды, кыйла жакшы, тыгындар дээрлик жок. Алдыда Дэу Матиздерин тартабыз, ошол видеобузда көрүңүздөр.